2,3 гектар аянтты ээлеген билим уясында башында балабакчанын базасында түзүлгөн чакан имарат болгон. 2016 жылдан баштап жыл сайын окуучулардын саны артып, акыркы кезде 3 нөөмөттө окуган балдар үчүн ыңгайсыздык күчөгөн. Эми 7-чи кичи райондун тургундары балдары мектепте кенен билим алып жаткандыгына кубанып турушат. Аябай сүйүндүк, аябай кубанычта болдук. Аны мынчалык барып бүтөт деп да ойлогон эмеспиз да. Анан азыр бүтүрүп киребиз деп атканда аябай эле кубаныч, эне-аталардын баары тим эле даярданып, өзүбүз жардам беребиз деп баары ремонтко жылынышып, жуйбуз, өзүбүз деп. Ичини көрүп чыктык, аябай сонун мектеп экен. Бизге жакты. Эми балдарыбызга ушундай жакшы татыктуу билим алганга биздин балдарыбыз татыктуу деп ойлойм. Мектептин кошумча имараты май айынын аягында курула баштаган, 4 айда толук аяктап ишке киргизилди. Курулуш материалдары заманбап стилде тандалып, андан сырткары сырткы көрүнүшү эски менен жаңысы шайкеш келтирилген. Азыр жаңы курулган бул нөлдөн баштап курулду. 5030 квадратный метр, 500 окуучуга рассчитаны, эгер экиси менен окуса 1000 бала дополнительно дагы окуйт. Себеби бул школдун өзүңүздөр көрүп тургандай мындагы школдун 2,3 гектарын толугу менен оңдолуп чыкты благоустройство. Мына эшки школдун фасадын карап көрүңүздөр, кандай жаркырап, экөө бир окшош стилде болуп курулду. Быйылкы окуу жылында республикалык бюджеттен жана шаардык мэриядан 3 миллиард сом бөлүнүп, 15 мектеп бир балабакчаны ишке киргизүү пландалган. Номер 20 мектеп гимназиясынын кошумча имаратына 300 миллион сомдон ашык каражат сарпталды. 15 мектеп бир балабакча курулуп жатат. Жалпысынан 3 миллиард сомдон ашык каражат бөлүндү. Азыркы урматтуу мэр айтып кеткендей, эсибизде 30 апрелде эле жаңы эле биз ишке кириштик элек. Ушул корпуска 347 миллион сом кетти жана техникалык жабдууларына 13,2 миллион сом кетти. 500 орундуу 3 кабаттуу спорт залдар менен спорт айанчасы, жыйындар залы бар заңгыраган чоң мектеп болду. Баарыңыздарды биринчиден жаңы имараттуу болушуңуздар менен куттуктайм. Экинчиден эми 5 октябрь күнү өткөн мугалимдердин күнү менен да куттуктайм. Жаңы бүткөн имаратка мектептин башталгыч класстары билим алышат. Андан сырткары жогорку класстар үчүн физика, химия, биология предметтери боюнча лаборатория жана түрдүү иримдерди өткөрүүгө бардык шарттар түзүлгөн. Биздин мектепте там место көп экен, жаңы спортзал, новые там турецкие там мебель. Стадионду сонун кылып, полеларды куруп, жаңы кылып, жаңыртып, бүттүгүн сонун кылып коюптур. Абдан ыраазычылыкты билдиребиз. Азыркы тапта долбоордо каралган 5 мектепте курулуш иштери уланууда. Мындан сырткары дагы шаар четинде 7 конушта кошумча мектеп куруу муктаждыгы турат. Алардын баары кийинки жылдын бюджетинде каралып, ишке ашырылат. Элиза Нурматова, Азамат Жапаков, Фалато 24.